Mamleketke jardam bolsun dep. Mamleketke jardamıbız tiysin dep. Biz o şerde Sayız merinden çağılbay atkan 30 kilometre jerdi çağıp çoŋ otsadır kanal var. 12 aylık hükümetke su menen kamsız kıldık. Al jerde ayıl jerlerde bardık adeptik olsun. Akıldık olsun. Araka berilbesin. Jakşı jaşo olsun. Kırgızstanın geleceğine jakşı bir salımın koşkun jaştarı ötsün dep biz al jerge köp ayılga kiçi futbol boyunca futbol ayınçasın kurup berdik. Buga çeyin 5-1 tuğan Matraimovtar jöndü. Mamlekettik kızmatta iştesse da kayaktan kantip karajat taap jatat degen kepter kengiri tarağan. El oğuzundağı sözdör akırı Jogorku Kengeştin tribunasına çeyin jetip, ayrım deputatlar Matraimovtardın jasap jatkan işine sın köz karaş menen karap sorolordu uzattı. Oşol bir tuğandardan ortonçusu Rayim Milyon degen kaymanatka ee olgon Rayim Matraimov jöndü jurnalistik iliktölürde jürgüzülüp, satsaldık tarmaktarda kengiri tarağan. Jogorku videoda mına oşol bir tuğandardın oğusu keçe parlamentin jeyinde alarga aytılgan sözdörgö жооп кайтарды. Биз бүгүн бир тууган Матраимовтор турасында жана алардын атасынын атындагы фондко кайдан акча түшөт, анын эсебинен салынып жаткан мечит, спорттук аянтча, каналдар кайсы каражатка салынып жатат деген суроо менен телефон аркылуу Искендер Матраимовго кайрылдык. Биринчиден, мындай да кече мен ушу суроону айтып бирөөгө жооп айтсам айтты да, бул Алладан берилген нерсени көп айта бербейт деди. Бул бир. Экинчиден мен кайсы уюмдан экенин мен азыр бул колумда болсо баарын айтат элем да. Bu iki. Üçüncüden ben şunday edip çeştim benim. Şunday edip çeştim. Senin cevabına cevap bulup. Bu da bir vatkan neseni ben, biz bu dayla yelge kılıp bir vatkanız. Anım ben çarptan sopsunu sıkılıp, cekenden çıkılıp, aforum keti vatkan cevabımız yok da. Ben şunday edip bir çalak kıska cevap verin gelip de. Aşırıca komentar yerin verin gelip. Şöyle bir çıkıp sülögönde bir okur şunday şunday edip de. Allah'tan beri vatkan neseni ait iş bol vatkan. Anam emin, eğer de bizi görüp berken şunday deyip tekşere duramadı, bari tekşer. O seyirdeki kurulu atkan ayırtçaların bardığı bizim soptuğunu istekence soptuğunu seni istekence. O şunlardan gelin, cilt çıksa olasın. Siz esinizde kalan boyunca şu uyumlarda bir investorlarda bir atap koyu ispatlar. Ben esinde yok, abi ben taladamım. Algaç getti, koğumçuluktan kızıgısına ilingen Matraimovtar kimdir degen suroğu cevap izleyibiz. Üyübülöde 8-1 tuğandın 4-3'ü mamlekettik mekemelerde çoğun kızmatlardı eylegendigi malım. Antken menen bir tuğandardın ulusu İskender Matraimov Jogorku Kengeştin KSDP fraksiyasından deputat bolup, azır parlamenttin bakıygan ökülü. Al buga çeyin mamlekettik kadır kızmatının tüştüktögü jetekçisi olup 10 jıl çayım gektengen. Bul üyübülönün dağı biri Rayim Milyon degen lakabatı menen tanılgan Rayimbek Matraimov. Al 2007 yıldan tarta bajı tarmağında çoğun kızmatlardı iştegen. 2015 yılga çeyin Oş bajısının jetekçisi olsa, 2 yıldan beri büt ölkönün bajı kızmatının töregasının orun basarı olup işteydi. Al emi Matraimovtardın üyübülösü turalı azattıktın 2016 yılın 14 dekabrında çıkan jurnalistik iliktöösünü tayansak, Tilek Matraimov Kırgızstandagı en çoğun rayon bolup sanılgan Karasu'nun hakimi. Al rayon başçısı bolordo jergiliktü deputattardın ar birin 5000 dolardan satıp aldı dep ayıptap, oşol kezdegi rayonduk kengiştin töregası Bakıt Karatayev aytıp çıkkan. Al emi bugünkü gündö mamlekettik kadır kızmatının jetekçisi olup iştep kelet. Azattıktın iliktöösündö bul üyübülönün dagı bir müçösü İslam Matraimov karjı polisiyasında iştet dep maalımdalgan. 2007 yılı Babanov SDPK'nın начальник штабы болгон. Мен Таластын координатор болгондо сергакта элеңер. Марат менен Максимдин этегинде жүрбөдүңөр беле. Бүгүн эл билет ким ким экен. Фонддун аркасынан аянчаларды кайсы фонд, кайсы акча каражаттан бешөңөр тең мамлекеттик кызматта иштеп атсыңар. Bir spot ayança 1,5 milyondan 3 milyon somga çeyin turat. Aylığınlar 12 bin somdan 18 bin somga çeyin. 12 binden 18 bin somga çeyin. Oşol ayançalar 30 kilometre kanal. Milyon dolan karajatlar turat. 12 bin som aylık menen jazadu. 18 bin aylık menen jazadu. Bugün tamojanın orun basarı Rayim Matraimov. Kaymanatı Rayim Milyon. Kadır sayısı tökmet karasın. Gözbep'ten orın basarı olup başarıda SSB olup durat. Tüy soşalarda teylegen bir tuğan inisi oturat. Bugün alardı karalbay jatat. Azır bolso biz götürüp atkan masele, bul jön ele Matraimovtardın maselesi emes. Biz bolso oşol şaylonun mıyzam buzuları jönünde talkulaylık tap atabız. Gerek bolso parlamentte komissiyanı tüzüşübüz kerek. Emne üçin biz buga göz jumup atabız.
Бул сөз бүгүн болосо эртең айтылат. Бирок өз убагында айтып, өз убагында биз парламент шайланып келгенден кийин баа берсек жакшы болот эле. Эмне үчүн биз отурабыз, урматтуу мырзалар? Айтпайсыздарбы? Анткени могу жерде куларда жүргөндө менин коллегаларым, айрым коллегаларым айтып атат. Бул туура сөз айтылды деп. Эмне үчүн азыр айтпай атасыңар муну? Эл карап атат, мына прямой эфирде жүрөбүз. Элдин баары тең айтып атат, бул туура азыр айтылбаса деп качан айтылат? Мына фондтор бар экен, 12 көпүрө салдык, изилдеп чыгайлык. Бул абдан жакшы иш, бирок кайсы акчага, кайсы каражаттарга? Баары тең мамлекеттик кызматкерлер. Балким ошол жана таможняда болгон коррупциянын акчалары жумшалгандыр. Эмне үчүн биз бул жөнүндө айтпашыбыз керек? Кече Жогорку Кеңеште Республика Ата Журт партиясынын депутаттары Искендер Матраимовго Кара Сууга салынып жаткан курулуштарга кетирген каражаттардын дарегин сураган эле. Мечит салып атабыз. Айттым дагы мен. Чоң каналды тазалап атабыз. Мамлекет ал жерден пайда жок. Спорт аянтчаларын салып атабыз. Салып бүтүп айыл өкмөттүн балансын өткөрүп берип атабыз. Ал жерден пайда жок. Ар бир сүйлөгөндө бир ойлонуп сүйлөгүлө. Дагы айтам, в отличие нас вас Биз иштерди жасап атабыз. Ал эми Азаттыктын бажыдагы миллиондор деген журналисттик иликтөөсүндө Искендер Матраимов атасынын атынан фонд ачып, 6 жылдан бери иштеп жатканын жана фондко акчалар кайдан келгенин айткан. 6 жыл болду. Раматылык атамдын атындагы фондту түзгөнбүз. Матраимов Смайыл атындагы фонд. Ошо фондко бүгүнкү күнү акчалар спонсордук акчалар ушул жерге бизге түшүп атат. Биздин да чет мамлекеттерде. Биз да аларды ошол чет мамлекетке барып, мен жолукканда же болсо бизге келгенде ошо окшогон маселелер болот. Кыргызстан бүгүнкү күнү өзү мындай азмаз бир аз кризис болуп атат, кыйналып турганда биз өзүбүздүн салымыбызды кошолу деп ошо келген акчалардын бардыгы бүгүнкү көргөн инвестициядан келип аткан ачкан атамдын атына фондко түшүрүп ошо объектилерди куруп атабыз. Эми мындайда мусулманчылыкта кылган нерсени милдет кылып болбойт. Ал түшкөн акча, биз түшкөн акчага биз же ресторан салып, же бир чоң-чоң этаж үйлөрдү салып, же бир башка бир пайда түшө турган бир объект кылганыбыз жок. Искендер Матраимовдун сөзү боюнча фонддон түшкөн акчага ресторан же заңгыраган үй салган жокпуз деп айтканынан улам. Азаттыктын иликтөөсүнөн Раим Матраимовдун 2015 жылы толтурган декларациясы сунушталат. Раим Матраимовдун 2015 жылкы декларациясында бир жылдык кирешеси 587 000 сом деп айлыгы гана жазылган. Жекеменчик турак жай катары 57 чарчы метрге жакын батирей гана көрсөтүлгөн. Мындан тышкары декларацияда жакын туугандарына 39 чарчы метр үй жана 2014 жылкы Lexus GX460 унаасы гана жазылган. Кагаз түрүндө кедей болгону менен иш жүзүндө апасына каттатып койгон заңгыраган үйдө жашайт. Буга чейин бажыдан түшкөн көмүскө акчалар кайда кетип жатат деп журналисттик иликтөөлөрдү жүргүзүп келген Элнура Алкановага бир нече суроолор менен кайрылдык. Мы проводили расследование, тогда мы Биз фондко мыйзамдуу түрдө ачык кайсыл жактан акча келип жаткан боюнча иликтөө жүргүзгөнүбүздө ал туурасында эч кандай маалымат ала алган эмеспиз. Анткени бул менчик фондко каяктан акча түшүп жатканы жабык түрдө жүргүзүлөт экен. Фонддун эсебинен Ош шаарына спорт комплекс курулган. Бирок бул суроого Райым жооп бербегени менен анын байкеси депутат Искендер Матраимов жооп берген. Ал бул фондко ким кызыктар болсо жана спорттук комплекске салымын кошом деген жарандар каражат беришет деп жооп берди. Анткен менен Кара Суу районуна караштуу Большевик айылында Исмаил Матраимов атындагы фонду уюштурган волейбол спорт боюнча өткөрүлгөн турнир КСДП фракциясынын расмий сайтына жарыяланган. Анда КСДП партиясынын өкүлдөрү Абдыманап Кутышев, Зайырбек Жоошбеков жана Акылбек Султановтар катышкан. Абдыманап Кутышевтин ошол салтанатта сүйлөгөн сөзүн сиздерге сунуштайбыз. Матраимов атындагы фонддун башкармалыгына КСДП мүчөлөрү, анын ичинде Искендер Матраимов да кирет. Жер жерлердеги биздин көп сандаган активисттер спорт инфраструктурасын өркүндөтүү иштерине көптөн бери катышат. Эми алардын биринде эмес, биргелешип иштөөчү кез келди дейт Абдыманап Кутышев. Жакында биздин партиянын көмөгү астында курулган ушул сыяктуу ондогон объектилер бүт өлкө боюнча иштей баштамакчы. Бүгүнкү иш-чара биринчи гана кадам деп белгиледи ал. Бул жарыяланган макаладан соң КСДП партиясы кандайдыр бир түрдө бул үй бүлөнүн ийгиликтерине салым кошкондой көрүнөт. Жолдар Бузумов, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.